Жалал-Абад областынын Базаркоргон районундагы Кызылүңкүр айыл өкмөтүнө караштуу Жаз Кечүү айылында курулуп жаткан жаңы мектеп пайдаланууга берилет деп жергиликтүү жашоочулар сүйүнүп турган чагы. Тоо койнундагы Жаз Кечүү дарыясынын өйүз бүйүзүндө чачкын отурукташкан 150 түтүнгө жакын элдин уул кыздары ушул кезге чейин шартка байланыштуу ар кайсы жердеги мектепте билим улашса, эми типтүү курулган жаркыраган билимканада тарбия алышмакчы. Мына ушул мектепке аты ыйгарылган көп жыл мектептин директору болуп иштеген ардыгер мугалим эл агартуунун атилешниги Манап Чейболов айылдын кечээкиси тууралуу буларга токтолгон. Ал мезгилдерде бул жерде 4кө чейин гана мектеп болгон. Нар жагында мектеп жок болчу. Мектепти бүтүш үчүн мынабу Ооган талаага Сузак районунда, Базаркоргон районунда ошо жерден номер 3-чү, азыр номер 17 болчу, орто мектебинен бүтүп келгенбиз. Бүтүп келгенден кийин менин направлением менен ушу Жаз Кечүү айылына мугалимдикке жөнөткөн. Ошол 1968 жылы şu жерге мектепке мугалим болуп орноштум. Ошондон бери барып, андан кийин Ош педагогикалык окуу жайына тапшырып, аны бүткөндөн кийин ушу мектепте мугалим болуп иштедик. Мугалим болуп иштегенден кийин мынабу жерге, мынабу көрүнгөн жер мектеп эле бул жер. Андан кийин адам өсөт экен, турмуш өстү, балдар кийинки окуусун улантыш үчүн бул мектептерди буздулду. Азыр мына ол жактан жаңы мектеп курулуп атат. Ошо жаңы мектеп азыркы шартка байланыштуу быйылкы жылы пайдаланууга жакында берилет. Ага чейин дагы 2-3 жолу мектеп ачтык. Мындан 70-80 жыл илгери Жаз Кечүүдөгү мектеп Талпак деген кыраңда болсо, андан кийин эл жыш жашаган жогорудагы төштүн этегине чакан мектеп курулуптур. Birinci келгенде 29 бала болчу. Birinci gelgen, men birinci gelgenimizde. Бул кайсы жылдар? Бул 68 жылдары. 1968 жылдары. Андан кийин ал балдардын дагы 3 мугалим эле анда. Мектептин башчысы, анан кийин 2 мугалим, анан кийинки мезгилдерде бул жер Сузак районунун Карачеле. Ошол жерден окуйт эле, окуп, анан кийин Базаркоргонго которулуп келингенде, азыр мына жакшы балдар өстү, кийинки өсүп отуруп 158 окуучуга жетти. 158 окуучуга жеткенден кийин мектепти бөлүп өзүнчө мектеп бөлүндү дагы. Мына аерден мугалимдери келе баштады, жаңы мугалимдери келди. Мына Кызылүңкүрдөн келди. Мына ал Кызылүңкүрдөн келген Рахманов Сайдилла деген бар эле, Тажыбаев Тешебай деген бар эле. Андан кийинкиси эжекелерибиз келди. Ошактан келген Өсөркулова Айымкан деген азыр мына иштеп атат. Андан кийин Печелева Айсалкын дегендер келип ушу мектепке чоң салымдарын кошкан.
ben uşul jerde türelip, uşul jerde çoğoyup, emgek jolum baştalışlarında, algaçkı yıllarında uşul bu ol mekteptin içinde şu Malab dostum eköz birge işleşkenbiz. Bu yerden bayağı toğun yeri, her yerde Koktuğulak'ta döngörgö üyler salınıp, buna ol görünüp turgan jollar menen düşüp gelip baldarı bul okçele özümüzdagi meni o tömen jakta jaşaytylem al jaktan gelip uşul jerde nasip eken 4 yıl işte ondan keyin kesibim kotorup ketken başka. Buna ol jerde eşitin aldında çoğun döngöç bolat ele. Terekten. Oşonun üstüne oturup alıp saatimiz yok bolup onda şahmat oynaşylek. Mına ol jerge orda çizip alıp ordatçylek. Mezgildin ötüşü menen mektep azırkı tiptүү mektep düşüp жаткан жerdеги береги içi 5-6 bölmödөн turgan konuşka жылдырылган. Bazarкон районунун эң алыскы аймакта жайгашкан Жазгечүү айылында жаңы мектеп курулушу курулуп жатат. Башкача айтканда бул жер 110 километр алыстыкта район боюнча. Мунун аймагында айтсак 20 километр кышкысын техника жүрбөйт, өтө оор абалда. Азыркы мезгилде 105 окуучубуз бар. Мектеп салынса, берде али жаштар жылдан жылга шаарга кетип аттылар. Жаштар өзүбүзгө тартылып, кайрадан көбөйөт деген үмүттөмүн. 12 mugallimimiz var. Kadrlar özübüzdөн чыккан kadrlar, başka jактан kadrlar келсе бизге оор шартыбыздан көнүк койду. Ошон үчүн өзүбүздөн kadrlar чыгарып, өзүбүздөн эмгектенебиз. Ушул жерден тоолуктардын далай улан кыздары билим алып, республикабыздын ар кайсы тармагында адистик, атуулдук вазифаларын аткарып, башкалардан кем калбай жашоо көчүн улап келишет. Жол татаалдыгына карабай материал бар жок келип жатат. Кудай буйруса сентябрга ачылышын кылабыз деп аракет кылып атабыз. Фирманын аты ОСО Сантех Монтаж. 100 орунлуу мектеп куруп жатабыз. Азыркы учурда бир 18-20 адам иштеп атабыз. Шарттары жакшы, бар жок, тамак аш баары жайында. Келечек ээлери эсептелген жеткинчектерибиздин билим уясы болгон мектеп эртерээк ээлерине өткөрүлүп, жаштарыбыз жаркыраган типтүү мектептен билим алып калат деген ак тилектүү үмүттөр ишке ашаарына эсептелүү убакыттар калыптыр. Жайкысын эки райондун эли жайлоого жарыша аттанган. Жаңгак терим маалында жапатырмак жаратылыштын берекесин жыйноонун аракетин көрүшкөн керемет аймактын эки чоң проблемасы бар. Биринчиси ак жайдын күнү жетүүгө азап болгон Сузак районундагы Кадуу айылы аркылуу өтүүчү аралыгы 18 чакырым деп өлчөнгөн жол маселеси. Ар дайым бериси 5, арысы 6 ай авто унаа каттамы болбой, бул аралыкты 4-5 сааттап атчан жөө каттап көнүп калышкан жергиликтүү тургундардын көкөйүнө көк таштай тийген кемчиликтин экинчиси электр энергиясынын жарыктын жоктугу. Кезегинде өз алдынча колхоз болуп турган өрөөнгө 1990-жылдары 10 чакырымга жакын аралыкка электр линиясы тартылып, айылга жетүүгө 8-9 чакырым калганда иш токтоп калган экен. Ошол токтоп калган боюнча жазгечүүлүктөрдүн муңун эч ким тыңшабай, ал эми бир топ жерге барып калган электр линиясынын карагайларын, зымдарын айрым эки аяктуу ууру бөрүлөр тоноп кетишкендиги жомок болуп айтылат. Бизде биринчи жол десек светтин бизде эң проблема свет болду. Бул свет боюнча айтатын болсом, бул мамлекеттин деле токтому бар, токой чарбалардын баары светте ой курулсын, токой кыйылбасын деген токтом бар.
Hal toxtamda eме olbaydı. Bu sayız vaqtda bizdi köçözün bir yer bolbaydı. Bir elge çıqa mümkün emas dep жүрүp biz de alaksız жүрүp şu vaqa geldik. Sayız vanda svet çok geldik. Eме azırkı vaqtda da şu svet kuralbayız da. Ha mikro gez kurduk iki жерге. Bir oğanımızı birinci şeyi aldırdık. Biri olsa Mart ayında var. Yaz болады екен. Mart ayında da ton болады. Mart ayında aprelde var bizde muz, ton, su falan байланыштуу тоң болот экен да. Баягы моторубузда тоң болот экен. İşlemей калып атат. Баягы oradan баштап эле тоңуп калып, андан кийин барып мартка чейин болот. Кайра эчеме болбой атат. Бизде эң бир мына бизде жаңылык мына типовой мектеп курдук балды Кудай калса. Ал типовой мектепке да мындай свет керек, элге керек. Ушуну эске алып биз жогору жактан ушуну суранабыз да. Эң биринчи ошо свет келип калса, светтин баягы столоп ташыганда эле ошону сүрүп келип бир трактор менен жолдорду алып койсо болот. Ошондой эле эгемендүүлүктүн башатында Базар Коргон районундагы эки суунун кошулушу болгон Чат бөксөсүнөн Жазгечүүгө экинчи тарабынан баруучу Бөксө тоонун күнгөй бет каптал аркылуу 15 чакырым автожол салуу ниети менен башталган изги иш 3-4 чакырымга чейин бүткөрүлүп, калган 11-12 чакырымы бүтпөгөн боюнча калып калган экен. Жакшы сүйүнүчтүү жер бар эле мына кыздын күрмөнүн салган жол. Илгери Бекболот Осмонов 3 километр жерде айда жол салган. Ал келип токтоп калды ушу боюнча ошо менен келген салабыз деп атты эле. Муну да имишип атабыз. Эми кандай болот? Биз ушу жол менен эгер светтен шакманап келсе болот болчу. Ал жакын. Бияктан 18 километр, аяктан 15 километр. Бирок жолду ошо салыш керек да. Эми бияктан эми азыраак жол бар, бирок бул жолубуз кышында токтоп калат. Biz hem şu Жазгечүүдө 71-жылдан beri uşu жерде жашап келатабыз. Свет дегенди билбейбиз. Солярка, чырак ушуну кечинде раштайбыз. Түнү менен эптеп жагып чыгабыз. Эшке жарыкка фонарик да ал маалда жок болсо эле болчу. Паныз дегенибиз бар эле. Ошо менен сыртка чыгып мал жаныбызды эптеп багып, жыгылдыйтан бир техникалар жок. Мындай тыныке ташып, шыйпырлаш ал маалда жок эле да, камыш болчу тамдарыбыз. Ошентип кыйналып кысталып же жогортон көңүл бурбай союз кыйратат деди эле, союз деле кыйрабай өзү кыйрап. Ушу менен эч кимдин оюна келбей эле четте кала берген экенбиз. Өзүбүздү көтөрмөлөп эптеп жашап келайттык. Ариет менен намызды алсаң череңе жазылат. Колу менен дастаркан салсаң черең жазылат. Эй шилтегенде каз алса куштун чери жазылат. Кармаганды бүткөрсө иштин чери жазылат. Качыратып чайнаса тиштин чери жазылат. Босого бою кар жасая кыштын чери жазылат. 25-ке жык толсо күштүн чери жазылат. Көш кайнатсаң мол салып туздун чери жазылат. Эй шыбырашып сүйлөшсө шыңкылдашып күлүшсө кыздын чери жазылат. Алыскыны тез көрсө көздүн чери жазылат. Артыкча чечен сүйлөсө я сөздүн чери жазылат. Шамал келсе ыркырап кырдын чери жазылат. Сындап айтып отурса ырдын чери жазылат. Эй боёкчуга жолуксаң сырдын чери жазылат. Телефон кагып сүйлөсөң зымдын чери жазылат. Барганы жакшы жер болсо я кыздын чери жазылат деп айттым эле. Ошо светибиз болсо жок дегенде мындай немелер келип өзүбүзчө эле чер жазып кичине айылда деле таланттуу жаштар мага окшогондор көп болчу. Мунун айынан ажырашкан күндөр да болду арасында. Эми бул талант деген адамды жолдон чыгара турган бир кесел сыяктуу нерсе болот экен.
Özünün özgöçe ayla amalı menen bürküt taптап, çağarçık, böltürükке çeyin qarmap östürüp görgön. Akırkı кездерде internetteki sotsialдык tarmaqtarga bir neçe soğurdu kolga üyü kılgandığı menen köpçülüktü tаңдандырган Ermek Esengeldi oğlu jol menen elektr energiyası gelse jaz geçүү hiç bir jer teң kelbey turgan kurorttuk aymak bolor ele degen ümitinen janbayt. Oşonun jeteginde bulak suusundan çoğulgan gölmögө tooluktardı tımşantkan balık çarbasını uyuşturup es alууga bargandardı teylөө hareketlerin jasap jatıptır. Şu mına Motoköl'de bir yerde köl var ile Murtat'tan eskiden ilgerten turgan kölder var ile. Bir yere bakı tegere mal cep, çılav alıp bakın hem olturdular. Şu yerde bir oyun gettiler. O 2010 yılı balık ap gelip Özgön'den hoş ovlasın. Alap gelip bu şerge balığı sürüp önüme alıp anam bir yerde karaştırıp görsem vakındayken bizden jolu sal şart bolbayım olutat gelip otat bir oyna oldur. Azırak bolup otat da can çaçınga baylanıştı joldan korkup jolun olsa svetler gelip kalsa kuda kalasa. Bu şerge bir kurotunu zona kılıp kırgız üyler tigip beyemin sütünü içişip bir yerden balık karmap jep dursa olat gelgenler oynap kesse göngül açsa olat es alsa salkın da çımın çirkey degen çakbayt bir yerde kuda kalasa jakşı yemeler var es alsa öte jakşı yemeler şart düzülgön 2013 yılı balık pakkan boymu hazır kuda kalasa 4 kilo 5 kilolikler var ya ança kayırmak benim oldu torga yemeğe cevap vermemiş balık kayırmak beni tutu atacak. Aras жаңғақтан жүзімге чейін бардығы жапайы өскен. Бұл өрөөндүн күнгөй тескейін ата бабалардын конушу катары аздектеген жергиликтүү тургундардын 20-30 жылдан бери кан какшаган үнүн угуп, жергиликтүү бийликтегилер эл башыларды ынандыра билсе, аны чечүү арзыбаган жумуш болоорун тоолуктар айтып түгөт алышпайт. Ошондуктан ушул Саламдубай өлкө башчысынын өкмөт жетекчисинин көз кырына илинер бекен деген армандуу аманат кебин айтышты. Ал аманатты жеткирүү милдети жараткандын алдында биздин мойнубузда болгон үчүн колдо болгон аракетти жасадык. Жаңы мектебинде электр жарыгы жаркырап турган, эл байма бай каттаган, зымыраган жолу бар 9 туроо менен Жалал Абадты туташтырып турган жаз кечүүнү элестетип, ошону тилек кылып, бүгүнкү сапар баянга чекит коюп